Калима тайиба 2. Абу Бакр радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен атамдын бир тууганына, Абу Толипке, ал өлүм алдында жаткан кезде сунуштаган келимени ким кабыл алса, ал келиме аны тозоктон кутулуусуна себеп болот», — деди. Абу Бакр радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен атамдын бир тууганына, Абу Толипке, ал өлүм алдында жаткан кезде сунуштаган келимени ким кабыл алса, ал келиме аны тозоктон кутулуусуна себеп болот», — деди. Абу Бакр радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен атамдын бир тууганына, Абу Толипке, ал өлүм алдында жаткан кезде сунуштаган келимени ким кабыл алса, ал келиме аны тозоктон кутулуусуна себеп болот», — деди. Ахмаддын Муснады.